Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Насридин Исанов айылдык аймагынын Чештөбө айылында турабыз. Чештөбөдөн ушул жоон жолпусунан келген бийик чоң ат сатууга чыгат экен мелистен. Кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Эми бизден алыстабаңыздар, атка лайк болсун. Өзүңүздөр байкагандай, күчтүү чоң аттарды чыгарып жүрөт Мелис. Мелис маалыматты берет буюрса. Мелис, ассалому алейкум! Алейкум. Аттын өтө Жакшыбы? саламат, чоңдуусу келип тур го. Өтө чоң келди. Кол зорго жетет го. Канча чыгат бою? 1 74. Мен менен эле бирдей го бул. 1,75ке өлчөп алат келген адам. 75 ошодон. Метрин ала келет. Метрин көтөрүп келеби келген адам? Токтот эми ушунда аттын маалыматын. Өтө чоң ат экен, э, жаныбар? Өтө чоң. Корабль го ат. Менин боюм 1,75, Расул ака. Мынаны карап туруң. Экөөбүз бирдей экенбиз да. Мына. Менин боюм 1,75 уровень. Наркы өткө өтсөң, көрүнөт экенсиң, көрүнбөйсүңбү? Мына, жагына. Көрүнөмү, көрүнбөймү? Жок, башың чыкпай атат ки. Көрүнбөдүбү? Элешип атат а. Аз менен. Өтө чоң ат экен, э, Мелис. Мына атты байкаңыздар, жеңил го жаныбар. Так. Токтот эми атты, Мелис. Аттын мына машинаны өткөрүп берели да, анан маалыматты берели, э. Ооба. Мына, туугандар, көкүрөктү караңыздар, көкүрөктү. Туяктары да мына жуун. Төрт казык, ден соолугу, ака, таптаза. Жол. Ат өтүп кетем дейт го көкүрөгүнөн бирөө. 75ке өлчөп алат дедиң. Өлчөп алат, метрин. Төрт туягына жооп бересиң. Ден соолугуна. Мына аттын эми жашынан баштай береличи, маалыматты 7 берели. жашарга толду быйыл. 2023. 7 жашар ат. Ооба, 2023 7ге толду. Ошондо 7 жаш болсо, күчүнө толуп аткан убак экен, э. Эми быйыл уже мына чабылып атпайбы. Ат эми улагы тууралуу сөз кылайлы, породасы кандай мунун? Ушул жерде, Ошто туулган ат. Оштун аты. Ошто туулган. Мына Ошто туулуп, кичине бастырсаң, мына узундугун дагы байкаңыздар. Мына субагай ат, чоң ат издегендерге, мына чоң жыйынга ат издегендерге чоң жыйындын аты чыгып атат. Кайтара берем. Жылоо менен экен, э. Катта аттын эми монасы болбосо, азыр Расул ака, кыйын. Иши болбосо, катталык эмне пайда деген, э. Катталык эмне пайда? Так. Мына забор үйлөргө эле салыштырып көргөндө уже билинет бою. Азыр мындай тегереп тартайын. Ден соолугуна, жеп ичине жооп берем дедің, э? Зор ден соолук. Породасы точно билбейсиңби? Жок, мен эми, ака, мынандай дей албайм, бирок ушул жерде туулган да, Ошто. Ошто туулуп, мунун породасын точно мен Айта албайсың. Жок, ол киши чачкан дейт, кара байыр дейт. Элдер сындасын өзү. Мына баш кабакты көрүңүздөр. Баш кабаган бирок эч нерсе жок экен, э, көч жок экен. Таптаза аттын мамасы. Эми аттын улагы, үйүрү тууралуу кичине көрүүчүлөргө жеткирип кое өтсөң. бербейбиз, ручной койдук. Ручной коюлган. Законный карашта. Улагы салынган атты чаап текшерип көрүп алса эми болот. Чаап текшерип көрсө болот. Эми кандай улактарда жүргөн эми бул? Бул ат эми азыр Биринчинин аты экен, э, мындай боюн эмесине караганда. Жакшы палбанам эле аты жетпесе ала бербейт атат. Анан аты жеткенин алып атат экен. Азыр каерде болсо эми ат иштеп коюп атат. Мындай чоң атты каерде иштетишин палбандар билет. Өзү билет. Эми бул ат кандай иштетет, каттар кандай роль ойноп атат, аны палбандар билет. Ат акыбаласа уят болбойт. Кличка коюлган, коюлган эмес? Коюлган. Атка. Маршал деп коет. Маршал деп койдуң. Ооба. Мелисте маршал экен да бүгүн, э? Ооба. Улагына демек жооп бересиң баардык ден соолугуна жеп. Бишкектеги баягы өзүбүздүн мына жекабыз Абдүшүкүр ажынын аты болгон Маршал деп. Мен ошого элестетип койгом булар. Маршал деп ошондой ат болсун деп. Мына кара. Атты чабабызбы, чаппайбызбы, Мелис? Жок, атты бузуп албайбыз. Бул Ат өзү билинет, болма. Кой, коем, заборду бузуп бербегин. Ат кайтпайт. Мына карасаңыз. Кайтышты билбейт. Коебуз бирөөнүн заборлоруна. Мынаны кара. Ат өзү билинет. Түп түз барат экен, э? Түп түз. Ат кандай болсо эми. Мынаны карап коюңар. Жылоо менен экен мына. Атты келип текшерип ала берет демек. Каалагандай минип көрсүн. Чаптырбай минип көрсөтөм. Ат бузуп албай. Ат азыр багуудабы? Туруп калды, ысыкты көрүп атасың. Туруп калды. Атты 40 күн караган эмне, бир күндө кыйнаган эмне? Саяпкер чабандостор түшүнөт аны. Түшүнөт. Мында ат таптап жүргөндөр, э? Эми анда чаап көрсөтпөсөк, келип, биз айткан дарекке келип көрсөңүздөр болот экен. Болот, ат өзү. Так. Мелис Маршалдын баасын угайлычы мына көпчүлүк менен. Маршалды көп эле мындай сатыла турган эме, өз ишибиз бүтүрө сатыла турган цена коет. Анан баягында машина өтүп кетсин. Бастыра бер анда. Сатыла турган цена коем деди. Мына портерге дагы боюн салыштырыңыздар. Сатыла турганбы, чөнтөк баппы? Чөнтөк болгон. Эми катталттын ценаларын билет балбандар. Канча миң алып, жаңы үйрөнчүктөрдү эми үйрөтүп атышат. Мен таяр атты баш таяр боло элек го, мында аз маз таяр кылып алат балбандарчы. Суутуп. Эми суутуп, дагы өзүн эме кылдырып, бак. Өз тарбиясы келип кирип чыгат. Кирип чыгышы зор. Баасын айтан да, баасына токтолойлу. Баасын, ака, Расул ака, жакын кылып коем. Качпашты кереги жок. 8500 доллар. 8500 доллар. Ооба. Атты көрсүн, аягын көрсүн, минип көрсүн. Алдынан Колдон келип. келип көрсүн. Мына. Менин колум могу беракта калды. Кара. Мына. Эми мына караң эми. Атты көрүп турасыздар, Мелис көрсөтүп берип атат. Мына бийиктигини, Фасону келген да бар. жуун жолтулугун көрүп турасыздар. Ошондо бул чоң жыйындын аты, торпок улактын аты. Мына ушу катта той маракенин аты. Мына көзүнө кичине ак. Точка ошондой агы бар өзү. Мына закон жок. Бул эмеси Зыян келбейт, жок. Зыян келбейт, а? Болду, болду. Закон. Мынаны, Расул ака, жыландап го. Мынакей, баасы айтылды, туугандар, 8500 доллар деп марш. Мындай каттатка өзү мындай движение, мына кара. Маршалдын баасын айтты, өзү жеңил экен мындай чоң болгону менен. Эми номерлериңи айтып өтсөң. Расул ака, торпок көрүнүп калгандан мынткенде жетпей калса калат да. Туурубу? Ушинткенде жетип турса, палбандан ырахат алат да. Номерлериңи айтып өтсөң эми, Мелис. 79 менен. +996 779 менен. 03. 03. 03. 03. 04. 04 номери менен байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Ар бир жигит күчүндө ат миниш насип кылсын.